Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Ноокат районунан чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Сталин айылынан сатылып жаткан ушул өспүрүм тай тууралуу сиздерге маалыматын жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Төрөбек акеден сатууга чыгыптыр. Кандай өспүрүм болду, породасы кандай деги эле болгон маалыматты сиздерге жеткирип өтмөкчүбүз, туугандар. Мына байкаңыздар, көңүлүңүздөргө туура келсе, ээси менен байланышып алып калыңыздар. Төрөбек аке, ассалому алейкум. Ден соолугуңуз жакшыбы? Келди, иштер жакшыбы? Өспүрүм тайды сатууга койдуңуз. Токтот эми, көң. Балдар менен ойноп жүрөт го жаныбар. Эми маалыматын бериңчи, бул жашынан баштайлы, боюну, породасы кандай? Жашы 2 жаш. 2 жаш. Ала келди алдымдан. 2 жашка жеттиби же жете элекпи? 2 жаш болду. Кунан. Мындай жашына көкүрөктөр да кең нерсе экен, э? Төрт туягы таза, э, төрт базыгы. Така көрө элек. Ишик эмелери жок. Сыны жакшы экен, э, моюндары өзү да узун нерсе экен, туугандар. Азоо бул азыр миниле элек. Теги Элек, бирок балдар миништи. Кичине кичине минип жолун. Минип үйрөтсө болот. Бир-бир чыгып коюштубу азыр. Бастырчы эми, мындай чаткаяктарын да көрүңүздөр, үстүлөрүнү. Породасы эми кандай деп келди, Төрөбек аке, мунун? Породасы аргын да бул дагы. Аргын. Бирок так эмеси жок тең, э? Канча карлашкан болот деп турабыз. Мындай өзүнүн түсмөлүнө, эмесине караппы? Мына кашкаларда бастыра берем, мындай басыгын да көрүңүздөр. Буга кличка койбоду балдарынан? Спартак деп койду. Спартак деп коюшту. Балдар деп койду дең. Токтот эми дене мүчөлөрүнү. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп бересиз, э? Жеп ичиши кандай экен? Жеп ичиши. Бою канча чыгат эми? Бой 1.50. 1.50гө өлчөп алат алган адам. Жакса. Мына машинаны өткөрүп берели. Бастыра берчи, бир айлантып бастырып ойнотуп келчи тайды, көрөлүчү мына көрүүчүлөр менен. Мына көрүп турасыздар, туугандар, ден соолугуна, жеп ичкенине жооп беремин деди. Баасы кандай болот, сиздер менен чогуу күбө болобуз. Өзүңүздөр мына көрүп турасыздар, жакса ээси менен байланышасыздар. Кыскача маалыматты жеткирип өтөбүз. Спартак деп каймана атты кличканы коюп коюптур ээси дагы. Токтото берем. Кайрадан мына дене мүчөлөрүн тартсак, 1.50ге өлчөп ала берет дедиңиз, а? Жакса. Эми Спартакка баасын канча дейсиз? Баасын угайлычы. Баасы бизде алдык эми. Биз жөндөй эле коебуз, кудай кааласа. Келгенине жараша эле. Ооба, 125 кемик берем. 125 000 сом. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а? Болот, ооба. Номериңизди айтып өтсөңүз эми. 701 менен +996 701 менен 253 253 169. 169 номери менен байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, туугандар.